Мына сауналарды жаап атат деди го, эмне болду, акажан? Жабатты. Сауна жанагы суточный квартиралар бар го, часовой деген. О часовойлордун баарын жабат. Антпесе баягы болуп, мына көрдүңбү, кыздар интернетке чыгып кетти мына. Сауналар бүт баары жабылды. Айтып атпаймынбы, суточныйлар жана часовойлор көп жабылып атат. Анткени жанагындай кыздардын баары сүрөтү чыгып кетти. Ал кыздардын сүрөтү чыгып кеткен эчтеке эмес. Азыр ошол кыздарды ким иштетип аткан болсо, кыздарга ким барып аткан болсо, ошолордун сүрөтү чыгат жакында. Саунага баргандардыкы чыгабы экен? Ошо айтып атпаймынбы, суточный болуп, часовой барат го, ошолордун бүт сүрөттөрү чыгат жакында интернетке, даярдалып атат. Этиятынан телефон тазалап коюш керек экен. Баардыгы жабылам. Каралма дагы жабылап экен, ака. Кайсы? Каралма. Билбейм, каралмаңды билбейм. Ушул жабылат баары. Тааныш акалардики эле да. Баарынын мына чөнтөгүнө зыян болуп атат. Бизге караш тааныш акалар. Жок, бирок неге ошо жабылганы жакшы болду мына. Саунадан жабылганы жакшы болду. Болбосо мына шаарда жашаган эркектерчи саат 5те жумушу бүтсө, ар бирлери шылтоолоп секин 9:30да барат эле үйүнө. Мына азыр Кудайга шүгүр, саат 5те иши бүтсө, 5:30да үйдө кокоюп отурат маңдайында аялынын. Мына мал базарга келген эркектер да ушундай болуп калган, э. Сауналар жаппаса болбой калган. Секин келип бир козуну 8:30га сатат. Кой арзандап кетиптир деп үйүнө 5,5 миң пул көтөрүп барат. 3 миңи саунада калып кетип. Мына сауналар жабылгандан бери жаныбар кой көтөрүлдү базарда. Баасы ордуна келди. Баасы көтөрүлдү. Ошол негизи ака, эми мейли, эмне болсо деле өлкө өскөнү жакшы да. Туурабы, ака? Ошо да. Ооба, эми Ошон үчүн ошого туура эмес нерселердин баарын айла жоктон анан сүрөтүн чыгарып атат да. Болбосо ал эмне зарыл дейсиңби? Ооба. Аны дагы саясатты туура жүргүзсө, башка саясат жүргүзүш керек. О бонус бул супер фишка. О байланышын колдонобуз, бонус алабыз. Кофе ичебиз, бонус алабыз. Сүйүктүүлөрүбүзгө гүлдесте тартуулайбыз, бонус алабыз. Үй бүлө үчүн сатып алууларды ишке ашырабыз, бонус алабыз. Өзүбүздү эркелетебиз, бонус алабыз. Анан бонустарды каалаган нерсеге жумшайбыз же телефондун балансына которобуз. О бонустар мына ушинтип айланып жүрө берет. Өтө эле жөнөкөй, өтө эле пайдалуу. Мына ар түрдүү клиент келет. Бири акчасын берип кетет, бири бербей кетет. Мен да буда бала чакып агат деп эч ким ойлобо. Ким дейсен? Qanaqa so'ng? Ey, oyoq qo'lini bayla. Bayladingmi? Ey, endi kallasini ol. Olib tasha kallasini. Nimaga? Ko'zi katta ekan. Ey, qanaqa ko'zi katta bo'ladi? Ey, ko'zi katta bo'lsa ikkita qo'lingni ko'ziga tiqib ol. Nima bo'ldi? Ko'zi kichkinayib ketdimi? Ha, kichkinayibdi uka. Nima bo'ldimi? Bo'yi baland ekan. Pichoqni qorniga tiq. Nima bo'ldi? O'ldimi? Ha, o'latdi uka. Men o'rgatyapman, o'latdi, ha. Qolganlar hammasini so'yib tasha. Ha, bo'pti uka. Zvon qilavermagin. Ha, давай. Ha, jigar. Jigar emas, Tunar. Ha, bizga jigarda uka. Эми ар ким ар кылай айтат экен, ака. Силер жигер дейт экенсиңер. Кыргыздар Тунар дейт экен, орустар Тувар дейт экен. Ha, молодец. Ha, zo'r bola ekansan, omad aka. Молодец. Yaxshi bola ekansan. Ha, yaxshi, yaxshi, rahmat uka. Sen menga yoqib qolding. Ya qo'ying aka, men ayolim bor. Ya unaqa emas, kallang bormi, ha? Aka ukachilikka deyapman. Ha, yaxshi, ha. Ha, uka, xijolat bo'lma. Uka, o'tiramizmi? Yotamiz. Ha, молодец. Olib qochding, uka, молодец. Ha, zo'r bola ekan, assalomu alaykum. Keling, aka. Ha, yaxshi bola. Ha, zo'r. Dumboqqina yaxshi bola ekan, assalomu alaykum. Ha? Nechi, uka? Nechi? Ha? O. Ha, so'yishga yarab qolibsan, uka. Qo'ying, aka. Ha, qassobman-da, uka. Ha. Ha, haligi ko'zlaring ham bo'zakka o'xshab turibdi, shunga. Sal yoqimtoy ko'rinyapsan, uka. Menga o'xshashsin, o'sha o'xshashtiring, aka, pulimni bersangiz bo'ldi-da. Ha, pulni olasan-da, uka, nima xijolat bo'lasan? Endi Ha? endi to'liqroq bo'lgan yaxshi-da, aka. Ha. Erkak kishi ichida to'liqroq bo'lgan yaxshi. Ha, молодец, молодец, молодец. Ha. O'tganda biri har vaqt bir vrachga kelib qoldilar. Ha. Tomoshalab qo'ydim. Ne vrachga? Ne yoqtab ketgansiz desam, o'zi qiyin bo'lib. "Хороший петух жирным не бывает", deydi. Ha. Dedilar, men ham jaylab qo'ydim orqasidan. "Ya vrachga, лучше жирным, чем быть петухом", deb qo'ydim. Молодец, молодец, молодец. Yaxshi aytibsan, zo'r aytibsan, lekin tushunmadim, uka. Uka, olamiz. Olamiz, aka. Olamiz, uka. Nimani olamiz? Любой ni olamiz. Barakalla. Qayog'idan boshlayin? Qayog'i senga удобный, uka? Любой joy, aka. Olaver, uka. Do'ppini oling, anani ola, aka. Kechirasan, uka, kechirasan. Xayoldan ketib qolibmiz, uka, kechirasan. Tomosha ko'r, aka. Ha, ol, uka. Olib tasha, uka. Aka, boshqa yog'idan boshlaydi o'xshaymiz. Nimaga, uka, bo'lmadimi? Aka, boshda hech kim yo'q-ku. Ammo hech kim yo'q-ku, hech bala yo'q-ku boshda. E, uka, qara, mana sochni olib tasha, uka, sochni. Aka, bu soch emas, bu bosh. Bosh ekan, bilaman, uka. E, Aka, bu boshqa umri soch emas, bir tuk chiqqan bo'lsa bir. E, uka, unaqa qilib odamni xijolat qilmagin, uka. E, men ataylabdan keldim, e. Aka, buni jaltirab hech bala yo'q. No'xatni perevalda turadi, jaltildab buni hech bala yo'q. E, uka, men o'rtoqlarim, men ataylabdan bu yerga keldim, e, uka. O'rtoqlarimga qayerdasan desam, men sartaroshxonadan chiqib kelyapman, sartaroshxonaga bordim deb mana shunday qildi odamni. Ular ham bitta ko'rsin, uka, meni sartaroshxonadan chiqib kelayotganim, uka. A, uka, olgin, uka. Qayoqdan chiqib kelayotganim bu? Sartaroshxonadan. Mana sartaroshxonami? Ya, aka, siz antib elni bo'lmang. Biz o'rus, tojik, kurd, qirg'iz, o'zbek barisizlar bir oshxonaga kiramiz. Yo'q, qayoqqa kirishsang, ashaqa kirishaveru. Mana bu sartaroshxonami deyapman. Ya, aka, oshxona emas bu yer. Yo'q. Bu yer chashtaraxona. E, ashuni aytyapman-da, uka, bizda sartaroshxona deydi. Kallang bormi, uka? Olgin, uka. O'zingizcha men mana shu minion olaman, olg'insa men ham kelib oldim-da bu. Ol, uka, taraf olaver, uka. Aka, hech bala yo'q, erkakcha buni. Uka, bilaman sen. Buna hech bala yo'q, aka. Ha? Buna dorg'uzdan ham siydan ekan-ku bu bosh. Uka, ukajonim, menga qara, uka. Istasang shu boshimdan sochni olib berasan. Sochlaringdan mo'yningga marjon taqib qo'yaman. Молодец, uka. Ol, uka. Ana talim, aka, hech bala o'zimni kallangizni olaymi? Hech bala yo'q, aka. Qara, uka, iltimos, uka, yaxshilab qara, uka. Ha? Aka, yit bilan izlasang chiqmaydi-ku bu yerdan chach. Qidir, uka, qidir. Aka, qidirganga qo'l bo'sh emas, ishlashim kerakmi? Yaxshilab qara, uka, bormi, uka? Yo'q, aka, turib turing. Ha? Buni bilan qarab ko'raylik, aka. Nima bilan qidiryapsan, uka? Bu lupa bilan, aka. Ko'zingdan ham katta, uka. Mana. Bormi, uka? Mana, aka. Bormi? Bitta. Va joningdan bitta. O ham chach emas, tuk ekan, sari tuk. Tuk? Ha. Uka, ashuni bo'lsa ham rasmga olib bergin, uka. Suratga tortib qo'y. Ha. Aka, bu chiqmaydi suratga. Nimaga? Ha, menikini tortib olib ko'rgazib qo'yasiz keyin do'stlaringizga. Menikini? Chachimni Ha, aslo degin, uka. Ha. Aka, buni qirqqanga bo'lmaydi. Nimaga? Buni qazib ila olmasang bu. Uka. Oling. Ha. Bundan turla. Aka. Oh, nima balo qilding, uka? Oh. Bo'ldimi, uka? Bo'ldi. Qani? Oh. Oh. Ha. Oh. Oh, yengil bo'lib qoldim, e? Oh, juda. Сен бир чачка жүдөсөң, мергендикине окшосоң, питтеп кетсең керек, жаным. Zo'r bo'lib qoldi, uka. Молодец, uka, rahmat, uka. Ha, чачтарды süpürüp берейинби? Olib tasha, uka, mana ularni. Yur, uka, boshimni yuvib qo'ygin. Nega? Qichishtiryapti-da. Ya sizniki qichtirmaydi ekan, sizniki ochishtirishi mumkin. Ashna bo'lsang, yuvib qo'y, uka. Sendan nima ketyapti endi, uka? Ya pulum bersangiz yuvib Ha, qo'y. Ya, bo'ldi. Beraman-da, uka, nima Ya qilsa oladi? Sizdin boshingizga bir cho'mich, bir cho'mich emas, sizdin boshingizga bir qash suv ketadi ekan. Ha, bilasan ekan, uka, yur, uka. Ha, yuvib berib qo'y. Ashna qilgin, uka, zo'r qilgin, uka. Кой кыркып жүрө берип, кол устунда иштеп жүрүп көнүп калат экен да. Көчөгө чыксам, мен кайчы көтөрүп алып жүрөм. Кийин айла кетип, чачтырач ачып алдым ушу колдун айынан. Уктап аткандан муштет да жаныбар көнүп калып турушу. А менин колум мындайынан келиним пайдаланат экен, доңуз. Мен уктап калсам, акырын баласын бешикке ойлоп туруп, жипти байлап туруп, жиптин буруучун байлап коет экен, мен терметип жата берет экенмин. Ал өзү сериал көрүп отура берет экен ар жакта. Я ким кайсыл иш кылса, ошону менен ооруп калат. Мына таксилердин оорусу жаман экен, бечара. Мына Бишкекке каттаган таксилер калятып оорулуу болуп калыптыр. Э, булар сүйлөшкөндө сөзүнүн аягына чейин чыгып сүйлөшпөйт экен. Машинанын капотунда жөлөнүп сүйлөшүп туруп эле, сөзүнүн жарымына келгенде эле бирин бири таштап атып эле, эл тийген эмедей эле «Бишкек, Бишкек, бир адам, Бишкек, бир адам» деп ар жака басып кетип калат экен. Кошунан Бишкекке каттайт. Түшүндө кыйкырат экен, «Бишкек» деп түшүндө. Уктап атып түшүндө «Бишкек, Бишкек, бир адам, Бишкек» десе, аял ийинен таптап, «Толуп калдык, уктай бер, толуп калдык» дейтмиш анысы. Чачтарын кырктырышат. Мына Оштун ырчылары бүт мага кыскартып кетет, чачтарын мага жасатат. Жана Самара Сабирова дегендики 30 миң болуп кетти карызы. Ошонун чачын постоянно мен жасайм. Только мага жасатат. Ha? Чачын деп атам, өкө. Ша башкага айландырып берет да биздикилер. Тойдон келип эле берем дешет, жок, ошо боюнча кидала. Бала чака вакат бу деле, мунун деле оокаты бар дешпейт экен. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Так, бошпу? Бош турсам керек ушул жерде. Көрүп туруп бошпу дейт. Чачты алабыз бака? Чачты аласың, андан башты ала белең. Чачты алабыз. Эмне кыласың өзү сен? Кандай болот экен сурап койгон? Мен эми сурап. Я ака, биз акчасын берсе, любой нерсени алабыз. Чач, каш, кирпик, мурут, сакал. Полный алабыз, ака. Я бу чач агарып кетиптир го, брат. Чач агарып кетиптир. Ойлоно берсең агарат да, мен саясатчымын. Ha, саясатчысызбы? А, элдин тагдыры жөнүндө ойлоном. Сенин келечегиң жөнүндө ойлоном. Анан бул ойлонгондо, ушул напряжение болгондо мындай башта чачтар агарып кетет да. А вот ойлонбогон баштардын чачы агарбайт, ол капкара боюнча жүрө берет. Менимче, знаешь, ошо баш жакшы дегендердин чачы агарат деп турасыз да? А, көп иштеп ойлонгондордуку агарат да. Силер аябай иштесеңер, ушинтип жашабайт элек го. Мындай да, менин оюмча мындай болуш керек, аксакал. Ушу мээси анча мынчага мээси иштебегендердин чачы бат агарат болуш керек деп ойлойм. Эмнеге? Себеби болор болбос бир эле эми ойлонуп отура берет да, каңгыра баш жетпей, ушуну эмне кылсам болот деп отура берип. Ошо агарып кетеби дейм да. Ойлонуш үчүн баш чоң болуш керек да. Мына баш чоң болсо жакшы ойлонот да. Көздүн чоң болушу шарт эмес, ука. Көзү менен көрбөсө, атасынын башын ойлонобу ана? Бир белени көрүп анан ойлонот да, көрбөй эле туруп ойлоно берет бир белени. Сен саясат түшүнбөйсүң ука, кой. Саясатчымын да, ака, зеригип кетет экенсиң жаныбызда отуруп. А менин убактым көп, саясатчынын убактысы көп болот. А, саясатчы болсоң, жакшы экен. Мына орустар менен Турция эмне болуп атат, ака? Экөөнөн тең кетти. Наркылардан да кетти, булардан да кетти. Эми түрктөр ам кызык экен эй. Орустардын самолету ушинтип кирип чыгып кетиптир да эми. Ушу киргенде эле атташаш керек да эми. 10 секундта кирип, 10 секундта чыгып кетет экен да. Мына биз, мисалы үчүн, биз Кыргызстанга мынандай кирип чыкмак турсун, мынягынан мына карап өтүп кетсе хам унчукпайбыз, мыяктан мына карап өтүп кетсе хам унчукпай эле отурабыз. Мындай кенен болуш керек да саясаттачы адам. Атпай эле дейсизби? Ооба. Аксакал, сиз атканды айтасыз да, мен былтыр Бишкектен келатсам, чычкандын ичинде кыштын күнү машиналарды токтотуп коюп, пушка менен бир тоо жакты атып атыптыр. Неге? Мөңгүнү атып түшүрөбүз деп. Көчкү түшүрөт. Көчкү түшүрөбүз деп. Ооба, болот. 5 саат турдук. Анан? Ража килейген, эч жака былк этпей турган мөңгүгө тийгизе албай койду биздикилер. Учуп жүргөн самолетко каяктан тийгизет? А мөңгү жөн жатпастан атканда мынтип ыйлай койсо керек да. Билбейм, биздикилер ошо атпаган ат мурда эле атып көргөн эмес, баягы чоңол айда келип бомбалап бомбалап кетип калды, унчукпай эле кала берди го. Жакшы, ошону айттым да, анан мөңгүнү ата албагандан кийин биздики самолетту кайгызга атмак элек деп атпаймынбы. Жакшы экен саясатчы болсоңуз. Биз эми, ака, ушу чачалабыз, бала бакыра агабыз. Неме, Кумтөр эмне болуп атат, ака? 250 тонна алтын алып кетти дейт бирөөсү, бирөөсү 300 тонна дейт. Калп. Жалганбы? Кыпкызыл калп. А? Канча алып кеткенин эч ким билбейт. Эмнеге эч ким билбейт? Тартпай эле бергенбиз да, каяктан билесиң? Эми таразага тартпай эле берип атасыңарбы? Тараза жок болсо, эмне менен тартасың? Чама чама дит дит кылып алып кете бер. Ака, сизге чамалап чаңгалдап берди, сизге эмне, алайдын сүзмөсүбү? Кызык гому? Мага айтсаңар, ака, килолоп болсо эми тартат болчумун, 1 килодон болсо эми эсептеп берет элем ошону. Көкө, башым оорутпай, чач салгын тезирээк. Ызы чуу болуп атат, алтындын баары кетип калды деп. Саңа эмне, саңа эмне ызы чуу болсо? Сен чачыңды ал. Саясат түшүнбөгөндөн аралашпа. Саясатты саясатчылар жасайт. Чач алгыч чач алат. Бол, тез ал чачты. Майли. Өткөндө түрмөдөгүлөрдү эмне качырып атты, ака? Ал саясатка кирбесе керек. Ал террористтер. Жок, террорист экенин билбей туруп атып коюшту аны. Сурабайбы? Колунда аш бычак болсо, террорист да. Менин катынымам террорист экен да. Постоянно аш бычак түшпөйт колунан. Бол, эй, алчы чачты, башты оорутпай. Болду, ака. Саясатты түшүнбөгөн адам менен сүйлөшүш жаман кыйын. Эми сурап койсо болбойбу ошону бир нерсени? Эми жөн эле сурап коюм, жөн эле жооп берип коюңуз ошого. Кайра жиниңиз келет экен да. Бизге эми керек үчүн сурап атабыз да. Керек болсо атам башынан сурайм мен. Чачып алган жерде эми кызык окуя болот. Баягынын бирөөсү келиптир. О, такси моторист деген бир Казимжан деген түрк досум бар. Досум кулактын ичине түк ачып катышыны күйгүзүп бер дегенинен, же мурдараак айтып коюптур, май төгүлгөн кулакка бензин төгүлгөн деп. Мен билбей келип зажигарканы жалдырып лап этип күйүп кетсе болобу. Үйлөйм болбойт, суудан чачам болбойт, тостур мындасам кайра лап деп күйөт. Кулагым эмне болду анан? Акыры алып келип туруп, эки чаңгал кумдап келип тыгып бердим кулакка. Кулагым эмне болду билбейм, кум түгөндөй болуп ким жерде. Кызык окуялар көп, аксакал. Баягы бирөөнүн чачын кыскартып атып, кулакка келип калып туруп, аксакал, кулак керекпи десем, кереги жок деди эле, шап кыркып туруп ыргытып бердим мына жака деп. Кийин биягын кыскартып атып, кулак керекпи десем, керек деди эле, кыркып туруп колуна карматып койду мына жака деп. Мына жерге. Не? Чачты эктириш керек дейм, чача кетти мына жерге. Койчу, эй, каяктагын айтасың? Аме? Бул шал эле сага эге турган. Э, аксакал, эгет чач. Уккан эмеспи? Жок. Ой, мындай түгөскөн жерлерден алып, башка жерден алып барып, башка жака отургузат. Көчүрөт да, бир жерден экинчи жерге көчүрүп эгет. Анан? Баягы Жамбыл ака эктирип туруп ошентип. Мына жери толо чач болуп калыптыр. Э, Жамбыл ака, жакшы бекен десем, жакшы экен, ука, бирок бир ноо жери болуп атат дейт. Эмнеге десем, бул чачты каяктан алып келип отургузган билбейм. Көчөдө кыздарды көрсөм, чачым тика туруп кетип атат дейт. Ар кыл нерселер болот ака. О, э, муну эмне деген моюн, ака? Мындай чучук жеген моюн да. Э, чын эле эмне деген моюн, ака, муну, э? Айттым го, жилик жеген, кымыз ичкен кыргыздын мойну да мындай, кыргыздын. Э, эмне болгон моюн болсо, кичине жууп койбойсузбу, ака, мына моюнду? Э, өзү бул моюн керекпи, моюн? Же керек жокпу? Керек. Э? Кереги жок. Жок. Жок, болду. Болду. Керек болсо моюнду жууп. Эй, кандайсың, кандай? Өз садага болайын десе. Кандайсың? Эй, иштеп атасыңбы? Иштеп атабыз, э, иштеп Э, атабыз. бир чачты бир жасачы, бир жакшылап кайгырып туруп. Алдыраак отуруп алыңыз, алдыраак. Алдыракпы? Жаса. Бир Маанайыңыз жакшылап. жакшы го, той бойго баратасызбы? Ой, тойдан да, андан да сүйүнүчтүү. Жасай бер. Не? Кафеге отурушка баратасызбы? Жок, ай. Э, анан? Ой, турмушка чыгып атам, турмушка. Эми? Ой, эми дебей, дагыбы десең? Аме, дагыбы? Дагы да. Болбой атат да. Неге? Эми мындай да, биринчи жездең менен мен сүйлөшпөй эле турмушка чыккам, ала качып кеткен. Ала качып кеткен. Анан баргандан кийин кемпир кезек топтолуп алат экен, оозго бир кемпири чалкасынан жатып алат экен. Ана аттап өтүп кете албайт экенсиң. Эме, келин отургузгучтардан арчы. Аларга макча төлөйт. Мурда 600дөн жатчу болчу. Ал доллар көтөрүп кетип 800гө чыгып алыптыр. Ой, билбейм. Иши кылып жоолукту салып алып эле таш түшкөн жериңде оор, андай мындай эле дей берет экен. Анан ошо турмушка чыккан күйөөмдүн аты да Таш болот экен. Анан таш түшкөн жеринде оор болсо оор болуп калайын деп отуруп калгам да. А болгон жок. Болбой калды. Экинчисинде анан кийин темирдей бир чоюлуп отуруп берейин деп Темирбек дегенге тийдим. Аным да болбоду. Үчүнчүсүндө Кудайдан берсең ушудан бер деп Кудай берди дегенге тийдим. Аным да болбоду. Төртүнчүсүндө токтоп калабы деп Токтобек дегенге тийдим. Андан токтобой эле андан кийин эки эрге тийдим, кара жерге. Жасай бер, иши кылып, ошо болуп атат. Эже, оштун жарымына тийип коюптуз, э? Эриңдер пешене ачылбай атат да, кое тур, азыр бирөө чалып атат окшойт. Да, алло. Алло. Я. Жо. Сен уже кеч калып калдың, ооба. Эй, мен уже чачымды жасатып атам. Мына көзүн алайткан бала жасап атат жакшынакай кылып. Ооба, болду. Эй, мен сага кыргызча айтып атам. Ты уже опоздал. Всё. Кандай түшүнбөгөн эмесиң, эй? Эй, мен айтып кыргызча айтып атам. Опоздал. Бул варианты болчу да. Ооба, эме агентствого бергем. Ошол жактан чалып атышат. Ооба. Бүттү, всё. Сиздики продается дом дегендей эле экен да. Эй, көнүп калат экенсиң, кагылайын. Эй, анан жанагы муж на час деген бар экен го. Муж на час дегенге да чалдым, өлүмдү көрөйүн. Ал эмне деген эме өзү? Эже, ал деген муж на час деген ал жөн эле аты ошондой коюлуп калган. Ал андайга баягылар чалат, жана күйөөсү иш кыла албагандар бар го. Айнек кага албай же кышкач балка кармай албагандардын аялдары чалат келип, каналды оңдоп бер, эмени раковинаны түздөп бер деп. Ой, өлүмдү көрөйүн. Ошондой. Эй, улам чакырып алып маниок берем келип, маниок берем, же түшүнүшпөйт, өлүңдү көрөйүндөр. Эмне берем? Маниок. Эже, манек эмес, намек дебейсизби? Жок, ошондой йөктөрдү аябай бердим да, түшүнбөй койду. Аларың турба чукугандан башка балаын да билбейт экен. Аны ачык жазып коюш керек да билбегенден кийин, туурабы? Негизи келе жашыңыздан эле бак айтпаптыр да кудай. Ооба. Эй, случайно сен үйлөнбөйт белең, иә? Жок, эже, мен дагы сизге окшогон бирөөгө тийип алгам. Эми үйлөнүп калсаң, караштырасыңбы деген ой да, иә. Жашыңыздан өзү бак айтпаптыр да. Ооба, ошондой болду. Өзү негизи фундаменти начар куюлуп калды да башында. Я билбейм, эже, мен сиздин жарым жашыңыздагы баламын. Сиздин фундаментиңиз куюлуп атканда, мен шагылмам төгүлө элек болчу, эже. Туура айтасың. Коя тур, биякта дагы чалып атышат да. Алло, иә. Кандай үйлөнбөйсүң? Үйлөнбөгөнү эмнеси? Эй, мен чачымды жасатып атам. Болбой калыптырбы? Коя турчу. Эй, кандай болбойт? Эй, аласың. Кандай албайсың? О, элиңди көрөйүн. Эй, аз болсо пачаңды чыгарып кой, мен элиңди көрүп карайын. Сага оюнчукпу? Албайсың, кандай албайсың сен? Эй, аласың, аласың деп атам. Эй, мен айтып атам. Эй, эгерде албай турган болсоңчу, эй, тамы жок карасың, айтып коеюн. Эй, тамы жок, машинеси жок карасың, айтып коеюн. Аласың деген аласың.